Ассалому алейкум, урматтуу Күн желеси каналынын көрүүчүлөрү, замандаштар, кой сүйүүчүлөр, кандайсыздар? Биз дагы бир кой чарбага келдик. Мына келишкен койлорду көрүп турасыздарбы? Бул агабыз сандан сапатка өтүп келе жаткан агабыз. Арасында күчтүү арашандар да бар. Анан мындай арашан болуп, чалыш болуп, анан мындай койлору да бар. Кыскасы, мурун мындай кой кармап жүрүп, арашан кой болуп келатат. Анча мынча суроо берем эми негизи. Толук арашандар да бар ичинде, Ооба. алган. Таза арашандар дагы бар. Мыналар простой койлор окшойт мынандайлар. Жөнөкөй өзүбүздүн койлор эле да, эми ушинтип эметип келе атабыз да, экөөнүн сатып, бирөө кылып. Так. Мыналар чоң койлор экен, а? Ооба. Биз карап турганда кулак баштар. Так, бооз булар азыр. Бооз, ооба, койлор. Кандай кочкорлордон качкан эми? Бир жакшы кочкор чечеми бирдемке деген уругунан бейилип, кыскасы, мен базардан сатып алып, алып келип койгонмун да. Анан кийин коюп кеткенден кийин базарга эле алып барып сатып жүрдүм. А так бизде дагы Ошо кочкордон оона козулар, ошо кочкордун малдары оона кара козулар, негизи козулар ошолор кетет. А, мына кара койдун артына өтүп алганбы? Сен кирип айдап берип коюп көрбөймүнбү? Көрөсүздөр. Сатыккан эмне бар? Сатып азыр бир козу кочкор бар. Козу кочкор. Уруктука? Мощныйбы? Мощный. Так, оно башын көтөргөн сары козу да, анау, а? Эркек болар? Ооба. Мына. Ошол наркысы экөө эгиз, ошолор ошо кочкордун малдары. О, аркада зор койлоруңуз бар экен, а? Жашынып алып тур го. Чоң чоң. Чоңураактары ошондор бекинип атат да. О, козгоп койсоң, мынау кара койлор да күчтүү. Арашан экен, а, мынау каралар дагы. Ушулар эки тиш койлор ушулар. Мынау караларбы? Ошо. Мынау койлорду карасаңыздар, эки тиштер мына. Башы чыгып турган мынау койлор өтө чоң. Эле акчаларынан алып. Мынаулар эки тишпи, а? Вообще бодрый го. Мынауларчы? Мынау кара. Дагы эки тиш. Ох. Так, мынау койлор да зор койлор экен мынау. Так, сатыкка деген кочкор. Кочкор чыгарсаң. А, мынау вообще бодрый кочкор го, а? Кана? О, мына кочкорду көрүңүздөр. Так, белдер көрдүңүздөр, а? Жоон, бут кол жоон, көкүрөк бар. Жүнү өтө таза жүн. Болгондо да светло рыжий жүндөн экен да. Мына кармап тура бериңиз, артын көрсөтөйүн, мына моюнун жоондуктары. Так, желкенин жоондуктары, артынан турушу. Так, мунун бою канча чыгат азыр эми? Бою 80 уровеньге чыгат. Таза мондай басып өлчөсө 80 чыгабы, а? Желкесин ушундай басып өлчөсөң, 80 чыгат. Так, бул линия кандай мунун? Бул линиясын мен деле базардан бирөөдөн сатып алганмын, ошондо корабельский линия деген. Анан кийин биз дагы корабелди алып койгонбуз өзүбүз. Ага. Кораблевский линия сизге келип калган бул, а? Ооба, кулагы 18, 19, 18 эми, 19 дебей эле коеюнчу. Мына кос. Бул өзү кайсы айлык экен бул өзү? Майскийде. Мурун сатып алган. Айтылган, ооба, мага. Мен өзү муну кочкор кылып, эми жаздап койго коем деген элем. Азыр дагы бир жерден бир кочкор сүйлөшүп, ошо кочкорду алып коеюн деп сатайын деп атам. Сизге акча керек. Же муну сатып, ошол кочкорду алып калсам деген ой болуп атат да. Анан муну сатып, бул кочкорду алам десеңиздер, бул начар экен деп ойлоп калбайбы Жок. адамдар? Ал кымбат, ал кочкор эми. Мен муну дагы бир жыл, 2 жыл кармап турушум керек болуп атат да. Бул бирок эмеде жарай берет да, уже июль, августта да урук, а? Сонун кочкор бул деле. Өзү ушуну коем деп алдым эле. А так кымбатынан көрүп калган окшойсуз да, а? Ошо элдерди, баягы интернеттен элди көрүп эметип атам мен. Так, мынау жакшы коз кочкор экен. Келбеттери бир коюп жибериңиз эми, баскандарын көрөйлү. Ошондо бул бюджетный варианттагы кочкор болуп калабы? Так, мына көрдүңүздөр. Колу жуан. Колу жоон. Төш дагы аябай чоң. Төштөр мощный экен, э. Туруш, жүндөрү да таза. Бул жаш экен да бирокчу. А так июль, августтарга мына ушуларды азыртан алып койсоңуздар, кочкорлорду оңдойт. Койлорду оңдойт. Охо. Сизде дагы мына жакта кыйын койлор бар экен, а? Мына бизди карап турган кой. Кулакты караң, 25 плюс окшойт, а, кулагы мынау. Булар. Эгиз козулар, үч кой тууган. Могу кой только арык экен, а семиз болгондо бул жаман. Жашы келип калды бул койдучу. О, баш кулактарды караң, кочкордуку да жолдо калат. Так, а бери айдасынчы. Так, мунун акчасы канча болот? Акчасын 45 сурап атам. 45 000 сом. Табы бар. Сүйлөшсө түшөсүзбү? Мына көкүрөк мощный экен, а. Көкүрөк өпүш эле күчтүү. Так, мына ушул сатылат экен арасынан. А так койлорду көрдүңүздөр, а, мощный койлор экен. Сизде өтө күчтүү койлор да бар экен, орточолору дагы, анан бир эки слабыйлар да бар экен, а жок кылышыңыз керек экен. Слабыйларын акырындан жок кылып келатабыз. Ушу бир кочкор сүйлөшкөн элем, метр кочкор, ошону коеюн деген ой болуп атат да. А так мынау дагы вообще куйруктары дагы денеге түз. Бул дагы өтө жакшы кочкор. Бул да сонун экен. Муну эмне, уруктука деп алган белеңиз өзүңүз, э? Коем деп алдым эле. Срочно сатыш керек. Сатыш керек срочно. Так, көрдүңүздөр, муну киргизе берсин. Эми мынау кочкорго кызыккандар, билесиздер да, эми жөнөкөй коюңуздар болсо хотя бы, а так арашанга деле жарайт, мощный экен. Азыр алып коюп коюңуздар. Негизи баягы өзүңүз деле билсеңиз керек, баягы кой кармаган адам катары июль, августта кочкор табыш кыйын болуп калат, а. Ошол маалда кочкор керек маалда кочкор таппай каласың да. Сатыла тургандар баасы потолок болуп кетет. Анан ошол маалда ушу кочкорду, мисалы үчүн, паланча сомго аласың, ушу кочкор керек десең, таба албайсың да. Мындайды таба албайм. Мына төштү карасаң сен. Жүнү өтө таза, габарит. Ооба. Дене түзүлүшү өтө жакшы экен. Козу кочкор экен, али жаш, бирок өтө широкий экен, а. Мындай жана колду койгондо көрдүңүздөрбү? О, жакшы экен. Ушундай мощный койлорго койсоңуздар, мощный оңдойт. Анан жанакындай сиз деле мынау простой койлорго ушундай козу кочкорлорду коюп жүрүп оңдогонсуз да. О, мына койлордун ичинен ушундай кочкор алып келип коюп, туулган козулар, мына козулары, мына козу мына. Мынау да. Ооба. Ыйлык токтулар. Ооба, просто мунун энеси кайтыш болуп кетип, жетим болуп калды. Ушундай кочкор алып келип коюп, туулган эле козу ушул. Өтө мощный экен мынау. Так, кой мына, мынау быйылкы токту экен, көрдүңүздөрбү? Жетим болуп калды да бул. Кичине мындай сүттөн куругандары билинип турат экен, бирок а мына моюн баштарынын узундугун караңыздар. Жайыт кандай болуп атат сизде? Жай чыгарып жаям. Бул жакта эле. Жем салып, саман салып коем. Эртең менен азырактан бере берем. Так да, мунун жүнү жакты мага, жүнү жакты. Так, жөнөкөй койго койсок, айырма кандай болот экен эми мындай кочкорлорду койсок? Мына кочкорду, мисалы үчүн, мына кочкорду мына койго койгон болсоң, дагыям тазараак түшөт да. Азыр мына эле кой да, мыналарчы. Ушу наркыга окшогон кой тууп берет да, мындайча айтканда. Так, булардын генетикасы күчтүү да, таза да булардын каны баары бир. Ошон үчүн жакшы койлоруңуздар болсо дагы, азыр алып коюп коюңуздар. А так мощный экен, күчтүү койлорго да койсо болот экен. Анан жөнөкөй кою барларга айтат экен да бул, а. Баягы 5-6 Муну миңден. дагы бир советимчи меничи, баягы афган койлор бар го. Афган койлорго коюш керек да шунучу. Жоондотот алар. Алардын буттарынын ичи керек эмерек болот го. Узкий. Ушуну койсоң, башкача козу тууп койсо керек. Муну кылган. Мен элестетип кылып көрө элек. Афган коюнун жүнү өтө таза болот, анан арашандардын дагы жүнү таза да. Анан ошого. Муну плотный, мына. Мына жоондугун караңыздар. Азыр мынау афган коч, 1 жаш, 2 жаш кочкорлордун желкеси ушундай болот өздөрүнүнчү. Так, мынау өтө жоон кооз экен салыштырмалуу. Афган койго койгон болсоң, чын эле башкача коюп. Мына желкенин жоондугу жаман жоон экен, э. Эти деле андай эле семиз эмес, бирок. Орто эт. Так, өзүңүздүн мынау козулар айырмасы өтө чоң экен, а. Мына кара козу менен кара кой, бул мындай эле базардан эле. Мынауларды айтам, мынаулар эркек да сиздики. Ошолор эркек. А так моюндары узун, булар да жакшылар экен, а. А так мынунун жоондугу менен бул кочкорчукту бир салыштырып көрүңүздөр. 45 000 сурап атасыз, э? 45 000 сурап атам. Өтө жакшы. Олар июнда туулган козулар. Июнь, а, мынаулар? Июнда туулган, бирок алар эгиз да. Эгиз, а, все, түшүнүктүү, эгиз. Мынау колго жакын экен. Ооба. Качпайт, адамга жакын. Так, мунун оорусу жок, а? Алган адам ишеничтүү алса болот. Оорусу, эчтекеси жок, жакшы. Все, анда түшүнүктүү, туугандар, колдон качырбаңыздар. Мына агамдын койлорун көрсөтөйүн, мына. Кандай эми, жылдан жылга козуларды кымбат сата баштадыңызбы, жакшы койлордон туулгандарды? Мен эми базарга алып барып сата элек, эме, үйдөн сата элекмин го. Базарга алып барып сатсаң эми эле жакшы эле пулга сатат экенсиң да, баягы ким алып коет экен деген тема болбойт экен. Жабышат. Өздөрү эле келип жабышып Так, мынау сатат экен. Күчтүү койлоруңуздун козулары тез өссө керек. Өткөндө эле бир коюн бала салып койду эле. Калиткеден киргизгенде натура киргизе алган экенбиз. Айтып деп эле бирөөлөргө келип үйдөн саттым, 25 000ге саттым бала салган койду. Бала таштап койгон. Айттым, бала салып койду ушундай деп. А так кой мощный беле? Бою 90го жакын эле, мына кызылдардын чериктери эле да. Мунунун баласы башка сатылса керек, анан мынау койдун баласы вообще башка сатылса керек, а? Конечно, бул обычный кой да булар. А так сиз жийип атат окшойсуз, а? Мен ушинтип, мына кара мыналар, карачы. Так, тиги мынау. Келе айтат да, шашпай. Мынау каралар токтуу, э? Эки тиш, кызыл дагы эки тиш. Быйыл эми жаңы туйт ушулар. Вообще күчтүүлөр жийип алыпсыз го сиз анда. Ну, туугандар, сандан сапат коюңуздар. Булар кандай, мындай койлорду сатып алып туруп алдыңызбы? Ооба, буларды сатып берип, ордуга алып коюп ошончо. Эми мыналар кийинки жылы вообще күчтүү. Муну баары моюндары узун башка, өзүңүз да Өзү байкадыңызбы? деле билинип турат экен да. Мына моюн, баш, кулак, тумшуктарды карасаң, мындай болуп. Кочкор тумшук. Мына, туугандар. Акчасы кымбаттуу сорту дагы өзү эле айтып турат экен. Мен башкачамын деп турабы? А так анан моундай да, сизде кандай, көпчүлүгү, мен тартып чыгарып атам да арашандардычы, тоого кайтып булар жайтка жакшы экен десең, жок, булар жайтка чыкса арыктап болбой калат, өзүбүздүн жөнөкөй койдон айырма жөтөрү жок дейт да. Кандай, жайтка бакканда айырмасы кандай булардын? Жайыт айырма почти жок эле, бирдей эле. Ошо жегенди жейт, ошо ичкенди ичет, ошо кандай жүрсө ушундай эле жүрөт. Эми биз жайлоого алып чыгып өзүбүз көрө элекпиз, ушул жерлерде эле багып жүрөбүз. Булар көбүрөөк басса арыктап кетет чоң кой деген. Жок. Андай эмес, э? Азыр менин ушу койлорум 200 грамм, 300 граммга жетип жетпеген жем жейт бир маал. Бир эле маал. А так мынау коюңуз тууптур, а? Ана чоң кой. Ол кой тууп. Тууптур, мощный, өтө мощный. Бул жакта боозdoруңузбу? Булар ушу. Жакын арада тууй турган. Калгандары бар. Жакшы, туугандар, сиздер дагы сандан сапатка өтүңүздөр. Мына новичок арашанга жаңы болуп аткан аганын сарайын көрсөттүк. Адрести айталы: Жайыл району, Новониколаевка айылы, Кара Балта шаарына жакын. Сиздер дагы сандан сапатка өтүңүздөр. Арашан койлоруна өтүүгө чакырам, туугандар. Сиздер дагы айырмасын көрдүңүздөр, э? Мына эгиздин шериктери, мына июнда туулуптур, мына ушулар. Июндун дагы акырынап калган эле. Ошо кой тууган, эгиздин эгизи экөө тең бар. Ошо го, э? Быйыл тубаса деле бар. Туугандар, көрдүм. Туып берсе деле жетет. Өтө жакшы, туугандар.